Улуттук университеттин бул жатаканасында 300гө жакын киши жашайт. Арасында университеттин мугалимдери, аспирант, студенттери жана университетке тиешеси жоктору дагы бар. Ушул жылдын 19 январында экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясы текшерип, жашоого кооптуу деген чечим чыгарган. Бүгүн ректор маалымат жыйынын өткөрүп, апрель айына чейин жатакана жабылаарын маалымдады. Чындап эле авариялык акыбалдагы общежитие болгонуна байланыштуу ал жерде жашап жүргөн студенттер январь айынан баштап которула баштаган. Анткени январь айында ошол эле учурда госэкотехинспекциянын бизге чечими чыккан. Студенттерди расселениясы бүтө элек кезде мына жакында эле ошо Нооруздан кийин чоң жамгыр болгондо дагы бир шитоолус өрттөнгөнүнө байланыштуу мен өзүмө жоопкерчилик алып туруп ошол жердеги жашоочуларды толук жанакы азыр светин өчүрүп, андан кийин изилдеп туруп ремонт жасасак болобу же кандай авариялык акыбалда болгондо өрт чыкмак. Маалыматка караганда жатакананын статусу студенттик болуп эсептелинет. Аспирант, магистранттар жана студенттер гана жашоосу керек болчу. Биз студенттердин астында өзүбүздүн жоопкерчилигибизди аткардык. Аларды башка общежитияларга киргизип бүттүк мына бүгүнкү күндө. Орундары бар. А бул биздин сотрудниктер маянасы асыраак болгонуна байланыштуу 3-4 жыл мурда жилищный комиссиянын чечимдери менен киришкен. Негизи ошол убакта мөөнөтү өткөнүнө байланыштуу өздөрүнүн шарттарын оңдоп, бир аз башкача жерден жайгашканга мүмкүнчүлүктөрү түзүлүш керек болчу. Жок, бул иштер созулуп жатат. Жатаканадагылар июнь айына чейин келишим боюнча жашайбыз деп каршылык көрсөтүшүүдө. Алар алдын ала эскертпестен, кокусунан эле жашаган жерден чыгарып салуу күтүлбөгөн окуя болгонун айтышууда. Бул кырдаал боюнча баарыбыз да аябай мындай арымыз жибермес кычалыш алышка абалга калтырып турган учуру мына мынтип балдарыбызды көтөрүп алып эшикте калып атабыз даже. Мына анткени свет өчкөн, эми суу да өчүрүп атат. Андан кийин кандай жашоо болот билбейбиз. Светибиз жок мына. Атайын эле өчүрүп салды. Мына тиги 5-этаждан шиттен суу куюлду деп 23 мартта жагандан суу куюлду деп өчүргөн. А мына кечээ дагы аябай ошондон дагы 23 мартта жаган жамгырдан да катуу жаады. Бүгүн да жаады, эч кандай суу тамган да жок, аккан да жок, таптаза эле. Биз ойлоп атабыз атайын эле. Улуттук университетте көп жылдан бери иштеп жүрүп, пенсияга чыккан мугалимдер дагы жашайт. Электр зымдарын бөлүштүргөн шитке суу кирди деп шылтоолоп жатышат. Биз аны өзүбүз эле оңдоп алмакпыз деп нааразы болушууда. Мурунда бул шиттер үстүнөн суу таап жарылганда бир күн биз свети жогот турганбыз. Бир жолу звонок кылып балдар чакырышты. Бир күндүн ичинде моорекелерди биз 170 сомдон чогулттук, ар бир этаж өз-өзүнчөчү. Бир күндүн ичинде эле жасап койгон бул шиттерди мына. Бүт стоякта бардыгы жаңы шиттер. Мурун жасалган. Бул жарым жыл эле болду муну жасаганы. Жаңы шиттерди коюлган мына 1-этаж, 2-этаж, 3-этаж. Бүт жителдер акчаны чогултуп туруп, жаңы шитти койдуруп койгонбуз. Ушундай эле шиттерди койдуруп койсо, свет ар бир этаждар өздөрүнчө акча чогултуп, анан жаңы шит койдуруп алганбыз. Азыр деле ошондой эле шиттерди жаңы коюп койсо болот да. Силер келишим боюнча жатаканадан июнь айында чыгышыңар керек. Июнь айына чейин бизге баарыбызга кагазды берген, июнь айына чейин келишим жылына бирден договор түзүп келишим менен жашайбыз да. Июнь айында чыгып кетмекпиз. Эми ушул монундай кенедей балдарды менен келиндер, балдар жүрүшөт. Ошолорду жалдаратпай эле убагында биз төлөйлүк, кайра эле өзүбүз эле акча чогултуп жүрүп, мунун баарын оңдоп коелук десек, агай айтты, жок, бүт барыңар чыгасыңар, полный ремонт кылабыз дейт. 1-2 жолу фирмаларга барып сүйлөшсөк айтат, строительный компанияларчы муну 20 күндө эми размерине жараша стоимостун өлчөп, сметасын түзүп туруп эле крышаны жаап койсо болот. Кыргызстанда мугалимдердин айлыгы өз жашоосуна өпчап жетип жаткан заман. Мамлекет аларды турак үй менен камсыз да кыла албайт. Ал эми бул Улуттук университеттин 9-жатаканасында жашаган мугалимдердин басымдуу бөлүгү бир кезде аспирант болуп окуп жүрүп калып калган жаш үй бүлөлөр. Алар университеттин жетекчилигинен күтүүсүздөн такыр көчөгө чыгарып салбай, кандайдыр бир убакыт берүүсүн гана сурашууда.